6 жаштағы Умардың жүрегіне 3 сентябрда операция жасалған. Аға туаса жүрек орысу диагнозы қойылған болшы. Хирургтар көкірегін ашып, баланы жасалма демалдырушы аппаратқа тұташтырышқан. Ачық жүрек операция жасауды жүрек уақытылы тоқтатылып, кейін қайра тұташтырылған. Мындай ор операция игілікті аяқтаған. Бүгінгі күнде баланың ауалы тұрықты. 6 ай, 3 ай екен өзі режимі. Азыр ошо режим менен 6 ай, 3 айда эме аласыңар дейт. Ишке чыгарбайт экенбиз. Суу, йогурт, анан постепенно кичинеден бираз бериздандай тамакка аралаша баштайт экен. Ошол анан операция жасаган врачка да рахмат. Эми Жумабай ишке да чоң рахмат ошол кишиге. Операция денсаулық медициналық реабилитациялық комплексінің поликлиникалық имаратының базасында жаңашылған инновациялық кардиохирургия борборында жүргізілді. Аталған борбор саламаттықты сақтау министрлігінің алдындағы жүрек хирургиясы жана органдарды трансплантациялау илім изилді институтының филиалы болып саналады. Ачылу әземинде қызыл лента кесілді. Филиалды ачуунун максаты Ысык-Көл облусунун тургундарына жогорку адистештирилген кардиологиялык жана кардиохирургиялык жардам көрсөтүү. Көптөгөн бейтаптар операциядан кийин кошумча реабилитацияга муктаж. Эми бейтаптар үзгүлтүксүз дарланууга жана керектүү реабилитациядан өтүүгө мүмкүнчүлүк алышты. 19 мартта биздин Кыргыз элинин президенти Садыр Нургожоевич Жапаров келип, жерди карап, ар бирин көрүп, абдан нааразы болгон, себеби ушундай чоң комплекс урдалып, суу агып, бузула баштаганына. Ушундо мага тапшырма берилди эле, кандай болсо дагы спонсорлорду таап, ушул жерди жандандыралы деп. Ошол кезден баштап биз иштей баштап, спонсорлорду таптык. Кардиохирургия борбору жүрөк кан тамыр ооруларын дарылоонун жана диагностиканын заманбап ыкмаларын колдонот. Бул борбордун ачылышын Ысык-Көл облусунун тургундары көптөн бери күтүшкөн. Эми алар борборго келбестен керектүү дарылоо диагностикалык процедуралардын комплексин ала алышат жана жүрөк операциялар Ысык-Көлдө жүргүзүлмөкчү. Бул үчүн филиал заманбап медициналык жабдуулар менен камсыздалат. Филиалды ачууда жергиликтүү инвесторлор техникалык жардам көрсөтүштү. Алар 10 миллион сомдон ашык инвестиция салышкан. Кошумчала кетсек, инвесторлордун эсебинен дагы бир имараттын ремонту башталган. Эми борбордун биринчи жылында адистер жүрөккө 40га чейин операция жасоону пландап жатышат. Бул үчүн филиал 2 бөлүмдүү. Операция жана реанимация менен кардиохирургия, ошондой эле реабилитация бөлүмү. Жардам берүү үчүн биз инвестор катары салымыбызды кошуп, Ысык-Көл областында ушул Чолпон ата шаарында центр инновационной кардиохирургияда клиникага жардам берип, медицина оборудование коюп, орнотулган ремонтно-строительный работу жүргүзүп, ошол баарын биз аткарып берип атабыз. Ысык-Көл областында быйыл 25-30 операция жасалыш керек декабрга чейин. Анда Кыргызстан 30 жылда жасалбаган. Быйыл ушул 3 айдын ичинде 35-40 операция жасалат. Жалпысынан республика боюнча 3 мамлекеттик инновациялык хирургия борбору иштеп жатат. Ош облусунда региондор аралык бөлүм бар. Жалал-Абад облусунда түштүк региондук борбор жана Ысык-Көл облусунда ден соолук медициналык реабилитациялык комплексинин базасындагы филиал. Азыр бригада 10 киши келди. Бүт хирургтар, ассистент, анестезиолог, перфузиолог, анан медсестралар кошу 10 киши, 12 киши обычно бир бригада бар. Штат боюнча азыр штат берип атабыз утверждениега. Где-то штат 20 койкага бүт штат где-то 30-дай медсестра, врачтар иштеш керек. Основной, конечно, биздин хирургтар келет, иштешет. Анан калган младший средний медперсонал, медсестра, санитаркалар местный болсо жакшы болот эле бизге. Инновациялык кардиохирургия борборунун жетекчилиги 2-чи операция бөлүмү ачууну жана минималдуу инвазивдүү операцияларды аткарууга жардам бере турган ангиографиялык комплексти орнотууну пландап жатышат. Бейтаптарды Бишкектеги кесиптештери менен бирге жергиликтүү адистер даарылашат. Ага чет өлкөлүк дарыгерлер да тартылмакчы. Акмур Нурдинова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Ысык-Көл облусу.